Hatırladım. Hatırladım. Tamam. Evet, sorma sorma hazır. İngo bir indiği gün buldunuz nerede? Yok. Yok be. Ali bir dol var mı? Ali bir dol da yok. Ali bir dol yok be. Sat, kaçı da sattın mı? Ali bir dol bizde köpten beri yok. Yüzde rastı var mı? Dajirovkası. Kaçı da? Dajirovkalar ne çeşitli? Yüzlük. 19. 19. İngovirin. İngovirin yok. Yok be. Hani bir dolu dedim var mı? Ne bir dolu. Kaçadan satıldı şu? 710. 710. 75 mg oldu bir tablet gazı 275 tam. Ne var ya? Ece sizde kaç oldu? 210. Min tane koyun sizge. Nasıl atlasın? Çok son. Min de bir şey yok. Kırklar sinsiyaga. Tamam. Belki cürürünüz bir cepa. Olsun. Ece'nin ikini aldın. Ondan almışsın. Evet. Şuradan. Min ayı görüyorum sizler. Bazısını ayı tutursanız da. Şöyle söyleyeyim. Левап лацатсин бар ба? Левап лацатсин, ахисинсе таблетки, растворы. Раствор. Болар бар. Ар кандай түрлөрү бар, разные производители, разные цены. Именно левап лацатсин Россия жок. Россия жок. Да. Калгандар канчадан? Мага уруш көрүп койсо болсо. 400-дан баштап 550 чейин. Доза всегда. Азитромицин. Азитромицин болсо Россия 58. Угу. Так, Кыргызстан тоже 60 сом. И она на 500 сом. Neye ummadın? Geçeli 340 almadın mı? 340'tık, bizde 340'tık, başı yok. Ne var mı götür odasına? Tak, aytıyorum size. Bir taktik var götür odası, doşon yazı var. 3 ese götürüp kaldı falan. Hayır, doşon bit kontrol odası. Kontrol odası. Kızlar, bugünkü samı gerekli darılardan kaçlar da bu atadı? Azır levofloxacin, azitromicin. Pneumonia'ya karşı. Pneumonia'ya, levofloxacin, ayı ay göp. Gepken, spros göp. Azitromicin. Противовирусный, да, эргоферон. Эргоферон. Ингавирон, арбидол, айвайс. Бар, мэрдинсы, но арбидол гельбей атады, да? Арбидол гельбей атады. Эргоферон, ага. Эргоферон 370. Амоферон. Амоферон взрослый 300 сомдан, детский болса 250 сомдан. 300. Парацетамол. Парацетамол детский 4 сомдан, взрослый болса. Здравствуйте, аптека адмирал. 8 сомдан. Так, кызлар, мен жогорку кеңештин төрагасы болом, Дастан Арсыбекович. Биз артикалдардын баарын кыдырып жүрөбүз. Себеби эмне билесиздер, бүгүнкү күндө элден көп ар кандай кайрылар чыгып атат, баалар боюнча. Ошол үчүн мен бир сураны сиздерден, албетте силер сатуучу болуп иштейсиңер. Бирок ушунун аптеканын ээлерине жеткирип койгула. Бүгүнкү кырдаалды пайдаланып, ушул бааны көтөрүп, элден бир пайда табабыз дегенден алыс болсо экен. Мурунку сатып жүргөн баа менен саткыла, же болбосо колдон келсе дагы арзандатсын. Эми бул күндөр өтөт.
Анан элдин атынан ушу пайда таба болуп, бүгүнкү күндө жыргап кетебиз дегенден алыс болсун да. Сураныч, бүгүнкү кырдаалда бүт жалпы эл, мамлекет күрөшүп атат. Бири-бирибизге жардам берип атабыз. Обсервацияларды ачып атабыз. Колдон келишинче мынакей волонтерлор, колдон келишинче ушул патриот жигиттер жардам берип атат. Анан силер ушул мүмкүнчүлүк пайдаланып аптекалар биздин колубузга түштүңөр деп дарыны каалагандай бааны коюп, эки эселеп, үч эселеп саткандан алыс болгула. Мен Сураныч, колдон келсе арзандатып, элге жакшы шарт түзүп берип, ушулар ыраазы болуп кеткендей бааны кармап берсеңер. Эң азыркы түйшүк силерге келип тиет, келип тиеп атат да. Анан кайрылар көп болуп кетти менин дарегиме, төрөгө катары. Бааны контролду берсеңиз, тийиштүү органдар жүрүп атат. Мен азыр 10 деген аптекалар баарын бүтүрдүм. Азыр отуруп биз анализ жасайбыз. Кайсы аптека, кайсы фирмалар, фармацевтик фирмалардын баалары кандай болуп атат. Эгер кымбат, ошо элдин эсебинен байбыз деген аптекалар же фармацевттер болсо, аларга биз чара көрөбүз. Ошол үчүн мен өзүм кайрылып атайын айтып жүрөм мен. Элге жардам бериңиздер. Бүгүнкү күн өтөт. Бардыгы жапа тырмакта болсок жеңебиз бул уулда. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик тилейм. Здравствуйте.